Бүтүн Кыргызстан саясий деңгээлде Ассалому алейкум, туугандар, урматтуу мекендештер! Мына бүгүнкү күн ак менен караны, адал менен арамды, абийир менен акчаны күрөшүп жаткан учурда, тилекке каршы, Борбордук шайлоо комиссиянын жетекчилиги, баш болуп курамы мыйзамсыз, туура эмес көрүнүштү улап, бул чечимди кабыл алып, бүтүн Кыргызстанды, саясий партияны бул жарыштан четке какты. Мен ачык айтам, бүтүн Кыргызстан бул жалпы кыргыз элинин үнү, ошондойбу? Биз кооз сүйлөп, керемет сөздөрдү айтып, бири бирибизди алдашыбыз мүмкүн. Биз бирок бир нерсени билишибиз керек: Жаратканды эч ким алдай албайт, эч кимдин колунан келбейт. Кыргызстанда качан тынчтык, туруктуулук болот? Ар бир кыргыз жергесинде жашаган, улутуна, урусуна карабай, жүрөгү кыргыз деп, Кыргызстан деп соккондо болот. Акыйкат үчүн, чындык үчүн биз дайыма турушубуз керек, бирге болушубуз керек. Мен ойлойм, терең ишенем, ал тарапты калдабайм, бирок мамлекет башчыбыз өзү айтып турат: шайлоо таза өтсүн, административдик ресурстар колдонулбасын деп. А Борбордук шайлоо комиссиясы эмне кылды? Баардыгы мамлекет башчы айткан саясатка каршы иштеп, биринчи элдин арасында нааразылыкты күчөтүп жаткан бул Борбордук шайлоо комиссиясы. Туура, туура. Себеп дегенде, шайлоо башталбастан туруп, таза шайлоону өткөзөм деп жатып, туура эмес кадамдарга барды. Туура. Эми ким ишенет таза шайлоо өтүш үчүн? Эч ким ишенбейт. Эч ким ишенбейт. Ошондуктан мен терең ишенем, бүгүн соттук кароодо акыйкат, чындык болот деп. Эгерде чындап биз ушул чындык мамлекетте, акыйкат бар жерде жашап жаткан болсок, соттук реформа жүрүп жаткан болсо, бүгүн чындык чыгат жакын арада. Сот бүтүн Кыргызстандын пайдасына чечүү керек. Себеп дегенде, чындык биз тарапта. Ошондуктан, урматтуу, биринчиден, тынчтык, туруктуулукка эчтеке жетпейт. Бул шайлоо да өтөт бир айдын ичинде. Ошондуктан мен ойлойм, бул жакшы мыйзамдуулукту сактап, мыйзамдын негизинде жакын арада чечим чыгат деген ишеничтемин. Дайыма бүтүн Кыргызстандын колдоочулары, жалпы кыргыз элине аманчылык, жакшылыкты каалап, мен ойлойм, биргеликте биз жеңишке жетишебиз. Мен ага толук ишенем. Урматтуу санаалаштар, азыр эле менин алдымда бир аксакал чыгып сүйлөп атпайбы? 30 жылдан бери адилеттикти издеп жүрүп, мына пенсияга чыгып кеттим деп. Алло, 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 Угулуп атат, угулуп атат. Урматтуу талапкерлер, бул жерде барсыңарбы? Бар, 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 айта бериңиз, айта бериңиз. Эми сөзүбүздү баштасак, мындай да, азыркы аксакалыбыз бул жерде айтып атат: 30 жылдан бери адилеттүүлүктү издеп, мына таба албай атам дейт. Мен 95-жылы биринчи жолу депутаттыкка аттанганда, Талас областынан бери, ошондо дагы көз боёмочулук болуп, мандатты бербейм дегенде, биз Талас облусунда митингге чыгып, өзүбүздүн укугубузду сактап калып, биз мыйзам чыгаруучу палатасына келгенбиз. Ошондо Акаевдин убагында да болчу. Кийин дагы мына Акаевден баштап, Бакиевдин убагында, кийин Атамбаевдин убагында, азыр болсо Сооронбай Жээнбековдун убагында дагы ушинтип эле митингде жүрөбүз, өз укугубузду коргойбуз, сактайбыз, эл үчүн иштейли деп. Ошон үчүн баардыгыбыз, ушул жерде тургандар, өз укугубузду сактайбыз. Бирок биздин укугубузду тебелегендер кайда? Баардыгы качып жүрөт, түрмөдө отурушат. Ошол эле аппарат жетекчилери, премьер министрлери, ошолордун жандоочулары каякта бүгүн? Фамилияларын которуп алып туруп, чет мамлекетте, калгандары түрмөдө отурат. Ошон үчүн биз ачык эле айтышыбыз керек: таза шайлоо болбоюнча Кыргызстан эч качан оңолбойт. Азыр мына Атамбаев да кейип атат, мен таза шайлоо эле өткөрүп койсом болмок деп. Чын эле таза шайлоо болсо, бүгүнкү күндө түрмөдө отурмак эмес. Таза шайлоо болсо, Кыргызстан алдыга умтулуп, ушул жерде баардыгыбыз ушу соттун алдында турбайт элек. Бир Турсунбай Бакир уулу үчүн ушунча кишини садага чаап атат. Ушул деген да мыйзамды сактабайбы? Ошон үчүн биз кайрылат элек Центризбиркомдун мүчөлөрүнө: эл менен ойнобогула, от менен ойнобогула. Кыргыз эли мындайды тоготпойт. Ошон үчүн кээ бирлер айтып атат да, кийинчерээк эмне кыласыңар деп, өткөрбөй койсо десе. Мен айтат элем: өткөрөт бизди, өткөрбөсө, биз күрөшөбүз өзүбүздүн. Биз күрөшүп келгенбиз, бүт режимдердин убагында күрөшкөнбүз, дагы эле күрөшөбүз. Ошон үчүн силерди баарыңарды чакырып кетет элем: азыр мыйзамдуулукту сактап, ушул жерде тургула, провокацияларга берилбей, бирок өзүбүздүн конституционный укуктар үчүн аябай күрөшөбүз, аягына чейин чыгабыз. Бүтүн Кыргызстан. Рахмат. Мына биздин агабызды баарыңыздар тааныйсыздар. Исхак агабызга сөз беребиз. Урматтуу бүтүн Кыргызстан колдоочулары, бийликтин булагы эл болот, депутатты шайлаган эл болот, президентти шайлаган эл болот, бирок ошолорду кетирген да эл болот. Ошондуктан мына бүгүн бүтүн Кыргызстандын тегерегинде болгон полит оюндарды токтотушубуз керек. Жакынкы тарыхта мына Өмүрбек досум айтып кетти, эл менен ойноп, элдин добушун жокко чыгарып тебелеген эл башчылар кайда? Бирөө Москвада, бирөө Белоруссияда, бирөө Кыргызстанда эле, бирок камакта. Ошону эч качан бийлер унутпаш керек. Элге койсоңор, элге бергиле, эл шайласын. Уткан утат, уткузган уткузат. Бирок эң көйгөй болуп атат бүгүн акча менен добушту сатып алам деген партиялар чыгып туруп, элге кайрылып атат, добушуңарды сатпагыла дейт. А силер добушуңарды сатпасаңар, алар кантип добуш алат? Ошондуктан бүгүн саясий аренада бүтүн Кыргызстан бул чыгаан бир партиялардын бири чындыкты айтып аткан. Мына аксакал айтты, бакырып атабыз, кыйкырып атабыз, жок, айтып атабыз, талап кылып атабыз деген сөз болуш керек. Бул талапты эч качан кайтпашыбыз керек. Мен ойлоп атам, күрөш баары бир жеңишке жеткизебиз. Ушул соттон дагы акыйкаттык болуш керек. Туура. Биз буяка акыйкаттыгы жок экен чоң казактын дейт элеңер. Буяка келбесек, акыйкат деп келдик ушул жерге. Молодец. Акыйкат деп келдик. Мен бүтүн Кыргызстанга эч кандай кусаматчылыгым жок. Биз деген бир тууган партияларданбыз. Урматтуу элим, башыңарды өйдө көтөргүлө. Азыркы сот отурумунда сот судьяга Эгембердиевага эч кандай мындай бир нааразычылыгыбыз жок. Абдан маданияттуу, абдан сабаттуу алып барып атат. Биз аягына чейин ушундай болот деген үмүттөбүз. Эң негизгиси, жаман жери, ушул жердеги айтылып аткан документтер жөнүндө бизге азыр түздөн түз маалымат келди. БШК өзүнүн аппаратынан тазалап өчүрүп атыптыр аппаратынан. Акмак экен. Мына ушунусу жаман. Акмак. Эми, урматтуу мекендештер, мындай кылалы. Тынчтыкты сактап, бүтүн Кыргызстан дайым маданияттын үлгүсү болуп келген. Мыйзамдуулуктун үлгүсү болуп келген. Буюрса күнү саат 10го чейин жакшынакай болуп тарап кетсек, жакшы болот. Бүрсү күнү саат 10до ушул жерде кайрадан сот отуруму башталат. Атыр Абдрахматова менен Кайрат Осмоналиевдин келишин талап кылдык бул жерге. Себеп алар БШКнын мүчөлөрү катарында БШКнын ичинде кандай документтерди алмаштырууга өздөрү түздөн түз күбө болгондугун ушул жерден айтып беришмек. Азаматтар. Бүгүн баягы 20 мүнөттүк пресс-конференцияда эмес, Өзүнүн маалыматында карап турсаңыздар, БШК кандай кылып документтерди алмаштыргандарын Абдрахматов айтып берип атат. БШКнын өкүлдөрү айтты, ал экөөнү чакырсаңыздар, анда өкүлдөрдүн баарын чакырыңыздар деп. Судья ага макул болду, биз каршылык көрсөткөн жокпуз. БШКнын өкүлдөрүнүн баары келсин ушул жерге. Келсин! Биздин берген суроолорго жоопту берсин, соттун берген суроолоруна жоопту берсин. А мен сиздерге ишендирип айта алам, алар биздин койгон суроолорго жооп бере алышпайт. Шайылбекова келсин! Шайылбекова келсин, кыйшыйбай! Урматтуу туугандар, тынчтыкты сактайлы, маданиятты сактайлы, жакшынакай болуп тарап, ар бирибиз үйлөрүбүзгө барып, Кудай буюрса, келбей кое албайт. Качан топтолобуз? Качан топтолобуз? Саат 11де кайрадан ушул жерден жолугушабыз.